Ассалому алейкум, урматтуу Нур Кейзи Ютуб каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутман күн жалпыңыздарга! Москва жергесинен салам айтабыз, туугандар. Тагыраагы район Царицына. 25-7-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча, туугандар. Саат буюрса 5 болуп атат. Бизде кезектеги автоунаабыз Toyota Camry, сороковка, туугандар. 2008-жылкы, 2.4 атмосферный мотор, туугандар. Комплектация базовый. Цветин көрүп турасыздар өзүңүздөр. Так, сырткы көрүнүшү боюнча сырт жагында ушул бамперинде жаракасы бар экен. Жасатып келейли деп жетишпей калдык дейт. Жасатып беребиз, алам. Жасатып беребиз дейт мынакей. Анан, туугандар, варианты бар. 2017нен өйдө Солярис, Риолорго болсо, вариантын карайбыз дейт. Может, алар кошуп берет, может, мен кошуп берем дейт. Сүйлөшөсүздөр мынакей. Камри, сороковка. Кыргызстанга айдап кетебиз десеңиздер дагы, учеттон чыгарасыздар, сразу айдап кете бересиздер. Учурда липучка, зимний баллондо турат. Летний баллону барбы? Летний жок экен мынакей. Көрүп турасыздар, машина өтө таза экен. Чисто японец, туугандар. Производитель Япония. Япошка деп койсок болот. Так. Алдынан көрүнүшү. Сол жак бампердин бурчунда да аз-маз жаракасы бар. Так, сырты боюнча көрдүңүздөр окшойт. Липучкалардын состояниясы өтө бодро, протектор. Так, эми ички салон боюнча светлый салон. Полный электропакет, блокировка, разблокировка бар. Көрүп турасыздар Камрини. Электрический сиденье. Бар жогу иштейт. Мынакей. Үч положенияда иштейт экен. Спинкасы. Так. Бул жагында электрический зеркаль, корректор фар. Могу эмнеси? Парктрониктики окшойт. А, парктрониктики экен. Могусучу? Фарга суу чачат. Иштейби? Иштейт, иштейт, э. Жок, бул немесине чачат. Омыватель фардыкы. Омыватель фардык экен, туугандар. Көрдүңүздөр. Так, пробегин чыгарып бериң мага. Бул жагында, туугандар, Мультимедийный система. Мультимедийный система коюлуптур. Могуну өзүңүздөр койгонсуздар, э, же сиздерге чейин бар беле? Бияктан клип көрсөңүздөр болот, билесиздер. Заднего камера. Так, бул жерде задний видти дагы көрсөңүздөр болот. Мына заднийга салганда могу бурчунан, полный экран чыгат экен. Көрүп турасыздар. 360 дагы алып берет экен. Өтө сонун. Климат контроль, кондиционер учурда иштеп турат. Эң жакшы коробка могу коробка. Зигзаг. Змейка деп коет бизче. Полный Кошумча бул заводской жагында баары иштейт. Заводской эмнеси болсо баары иштейт дейт. Так, мынакей. Арт жагы, чехолдордун состояниясы өтө жакшы. Эми капот жагын ачың. Багаж жагында бир сыйра көргөзүп коеюн, туугандар. Мага кимдер чалып атат? Так, багаж жагы боюнча. Могусу эмнеси, туугандар? Жазып коюңуздарчы. Мына крыло краска жеген да. О, крылосу краска болуптур. Ушул эле крыло, э? Жакшы. А так меткалары бар жок ордунда. Оң жак меткалары дагы ордунда. Мынакей. Багаж өтө кенен. Көрдүңүздөрбү? Так, эми мотор жагын дагы бир сыйра көргөзүп коелу. Так. VVTi атмосферник, туугандар. Мага караганда жакшы түшүнөсүздөр. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалайсыздар. Машинанын экран жактары таза. Экран таза. Лонжерон таза. Мотор ровно иштеп турат. Көрүп атасыздар. Эми май куйганда тамыз берген окшойт бул жагына. Бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Так, капоттун крышкасы чечилген эмес. Так, жасай турган ошол эки бамперасы бар экен. Аны сүйлөшөбүз дейт. 2008, 2.4 атмосферный мотордо, документ жагы таза дейт. Варианты 2017нен өйдө Солярис, Kia Rio болсо, башма башка же болбосо сүйлөшөбүз дейт акчаларыны. Же мага кошуп берет, же мен кошуп берем деп атат, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр. Кыргызстанга алып барып айдасаңыздар, өтө сонун машина. Бизден ыраазы болосуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.